Атам Россиядан салғанда берем. Нурлан Өткөл курагы ата-энесинен алыс өтүп, ага жеңесинин колунда тарбияланып жаткан өспүрүм. Ата-эне мээри менен өксүп, күтүү менен өткөн кунарсыз күндөрү туугандарынын зомбулугу менен коштолот. Акыры жакындарынын мээримсиз мамилеси өз өмүрүнө кол салуусуна түртөт. Сахналаштыруу баланын аман калышы менен бактылуу аяктайт. Бирок тилекке каршы чыныгы жашоодо мындай окуялардын көбү кейиштүү жыйынтыкталууда. Коомдогу бул орчундуу маселени окуучуларга жеткире аткарып берген студенттер Бишкек шаарындагы Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство университетинен келишкен. Бул кыскача спектаклдин режиссеру биздин кураторубуз Эркин Эгембердиев. Эң эле кыска убакытта койдук. Элдин баары таң калып атат да, ушунун баарыначы 3 күндө койдук. Ошо 3 күндө коюп, даярданып, күнү түнү даярданып, атайын бака келдик коелук деп. Биз көрсөткөн спектаклдин оң жагын кабыл алышса жакшы болот эле, чеп сол жагына караганда. Ай нерсе болуп эле келатса керек, бирок муну жеңсе болот. Биз айтмакчы, милицияга айтып же мугалимге айтып, ата-эне менен ачык айкын сүйлөшүп жеңсе болот. Адистердин айтымында жаш балдардын өз жанын кыюусунун себептери арбын. Көбүнчө мындай кадамга ата-энеси алыска кеткен, зордук зомбулукка кабылган балдар барышат. Ошондой эле мектеп окуучулары ортосундагы майда чыр-чатактар, рекетчилик сыяктуу көрүнүштөр да балдардын көңүлүн чөгөрүп, суицидке алып барууда. Учурда укук коргоо кызматкерлери тарабынан мындай көрүнүштөргө бөгөт коюу чаралары күчөтүлүп, түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Балдар менен көп иштеш керек да мектептечи. Айтып атпайм, могу ички дүйнөсүндө эмне бар. Ошонун баарын бир ачыкка чыгарыш керек. Бул жерде биздин дагы жана инспектор по делам не совершеннолетних. Ошол кызматкерлер менен дагы мен жолугуп, кээ бирөө менен сүйлөшүп атам. Ал кызматкерлерди дагы бир окутуш керек экен, бир деңгээлдерин көтөрүш керек экен. Мында психолог болуш керек да балдар мененчи. Ошол бала ата-энесине айта албаганды, же болбосо мугалимге айта албаганды, может биздин инспекторго айткандай кылып, ошондой бир иш-чараларды жүргүзөбүз. Кыйылган жаш өмүрлөрдүн саны боюнча Ысык Көл облусу алдыда. Атап айтсак, өткөн жылы 13 өспүрүм өз жанын кыйган. Ал эми бул жылы 2 айдын ичинде дагы 2 факты катталды. Буга байланыштуу жашы жетелектерге сабак болуучу спектакль облустун бардык аймактарындагы мектеп окуучуларына жана ата-энелерге тартууланат. Данагүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.